Башкаладагы көмүр базаларында учурда тынымсыз жумуш. Сезондон пайдаланып бири кирип, бири чыгып жаткан ири унаалардагы кара алтындар жумушчулар тарабынан түшүрүлүп, бир эле учурда керектүү жайларга жөнөтүлүп да жатат. Анын үстүнө күтүүсүз жааган карда элдин шашсын кетирип, кара алтынга болгон суроо талапты күчөткөндөй болду десек болот. Кыргыз көмүр ишканасынын өкүлдөрү өкмөт быйылкы жылга кара кечи филиалына 450 000 тонна план койгон дешет. Анын 250 000 тоннага жакыны берилиптир. Учурда атайын базаларга кара отун үзгүлтүксүз жеткирилип, азырынча жетишпестик жарала элек экен. Маалым болгондой, көмүр базаларындагы баа монополияга каршы агенттиктин көзөмөлүндө. Бирок бул жайдагы баа менен жекеменчик КАМАЗдар аркылуу көмүр ташыгандардын ортосундагы нарыкта айырма бир топ. Мына азыр өзүңүздөр көрүп турган топ базада менде ошо гос карьер кара кечинин анан шарбондун көмүрү бар. Бизде кара кечеде антимонополия комитети коюп берген баа 1300 сом. 1300 сомдон отпускка этебиз, жөнөтөбүз. А бул жерден частный КАМАЗдар келип, мына 3000-4000 чейин сатылып атат көмүр. Көмүр базанын жетекчиси Азамат Төлөнбековдун пикири да ушундай. Ортомчулар же көмүр менен ишкерлик кылган айдоочулар бааны көтөрүп жиберүүсү мүмкүн дейт. Болбосо муктаждык деле жогору эмес. Көмүр шахталарына запас жетиштүү. Бул жаатта алектенген айдоочулар да көп. Тонналаган кара алтын тынымсыз ташылып эле жатат. Азыркы учурда 3500-төн 3700 чейин болуп атат кара кечинин көмүрүнүн баасы. 200 тоннадан 300 тоннага чейин келип атат. Баалары болсо былтыркыдай эле. Эми кар жааганда көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Кар калың жаап, күтүүсүз үшүк жүрсө эле нарк жогорулоосу мүмкүн деген өкүлдөр канткен күндө да туруктуу кармоо керек дешет. Республика боюнча 2 330 000 тонна көмүр керектелсе, анын 1 000 000 жылуулук электр борборуна, 250 000 тоннасы бюджеттик мекеме ишканаларга, ал эми 1 083 000 тоннасы калкка таратылат. Бүгүнкү күндө өлкөнүн түндүк аймагына кара кечи, ал эми түштүк тарапта таш көмүр көмүрлөрүнө суроо талап жогору. Жалпысынан өлкө боюнча 630 база көмүр менен алектенүүдө. 630 точка деп белгилеп атабыз. Биз ушу маалымат алган эме. Шаарда бүгүнкү күндө 12 чоң точкадан 12 бар. Андан тышкары мына жана частный машиналар көмүрлөрдү бүшөнгө алып келип алып, точкага киргизбей эле мындай жеткирип, баягы передвижной деп коет, ошол жеткирип саткандар бар. Кыргыз көмүр мамлекеттик мекемеси менен шериктеш 14 ишкана көмүр ташуу менен алектенет. Мындан сырткары жерден алып келүүдө жекеменчик ири унааларда өз алдынча иштешет. Шекер Сатыбалдыев, Эрмек Райымбеков, Нью ТВ.